Бул видео намаз окуйын деп бирок баштай албай жаткан бир туугандарыбызга арналат. Бир күнү бир имам жума күнү мечитте баян кылып жатса, ар дайым бир ичип жүргөн бир момуш, бир селсаяк биринчи сапта отурган экен. Аны көрүп аябай кубанып, намазды бүтүрүп жанагы инсанга келип, "Сизди куттуктайм. Аллах Таалам сизге кайсыл жерден хидаят берди? Кантип намазга келип калдыңыз?" деп жанагы адамдан сурайт. Бир тууган, мен кылып жаткан иштерим, ичип жаткан арагым жаман экенин, анын арам экенин билет элем. Бирок напсиме күчүм жетпейт эле. Ар дайым мечитке бара жаткан адамдарды ушундай суктануу менен карайт элем. Мен дагы мечитке барып намаз окугум келет эле. Кече күнү Аллахтан ушундай бир дуа кылдым дейт. Я Алла, мен бир алсыз кулуңмун. Менин колумдан эч нерсе келбейт. Сен Аллахсың. Сен экөөбүздүн ортобузда ушундай бир дуал бар. Мен ал дуалды күндө бузамын дейм, бирок ага күчүм жетпейт. Сен Аллахсыңбы? Сен үчүн ал дуал эч нерсе эмес го. Ошол дуалды экөөбүздүн ортобуздан алып койчу деп ыйлап дуа кылдым дейт. Эртең менен туруп, Аллах Таалам жанагы адамдын жүрөгүнө ушунчалык иман берип, мечитке кирип намаз окуп калдым дейт. Бул жерден алына турган сабак достор, биз кээде намаз окуйбуз, намаз окугум келет, эмнеден баштасам, баштайм бирок кайра таштап коем деп көпчүлүк бир туугандарыбыз бизге ушундай суроолорду берет. Бирок чын-чынында эгер бизге бир коуч келип, мен сага бактылуу болгонду үйрөтөм, көп акча тапканды үйрөтөм, өзүңдүн самооценкаңды көтөргөндү үйрөтөм десе, алардын айткандарын ар дайым кылабыз. Керек болсо аларды акча төлөп окуйбуз. Алардын айткандарын бирин да калтырбай жазып, жаттап алабыз. Бирок Аллах Тааланын айткан буйруктарын көңүл кош карап коебуз. Башкача айтканда, биз дуа кылганын да билбейбиз. Сиз эч бир Аллахка бир ыйлап, дуа кылып көрдүңүзбү беле? Я Алла, мен алсыз кулуңмун. Мен күнөөкөрмүн. Я Аллах, мен да 5 убакыт намаз окуп калайын. Я Аллах, мен да 5 убакыт мечитке каттап калайын. Я Аллах, мен колумдан эч нерсе келбейт. Жүрөктөргө ыйман берүүчү сенсиң. Жүрөктөрдүн ачкычы сенин колуңда. Эгер сен бир пендеңди туура жолго салсаң, эне эч ким адаштыра албайт. Эгер сен бир пендеңди адаштырсаң, эне эч ким туура жолго сала албайт. Я Алла, мага, бир туугандарыма, ата-энеме хидаят бер. Бизге да жүрөктөрүбүзгө ыйман бер деп эч дуа кылып көрдүңүзбү беле? Сизден сураныч. Бүгүн кенен эч ким жок жерде жалгыз өзүңүз 2 рекат намаз окуп, Аллахтан бир сурап көрүңүз. Ыйлаңыз. Ыйлаганга аракет кылыңыз. Бир кыздын аркасынан бир кызга жетпей калсаңыз, анын үчүн ыйлагансыз. Бир бизнесиңиз күйүп кетсе, анын үчүн ыйлагансыз. Бирок өзүңүздүн акыретиңиз күйүп кетип атат, анын үчүн эмне үчүн ыйлабайсыз? Келиңиз бүгүн бир ушинтип ыйлап, Аллахтан сурап көрөлү. Балким Аллах Таала биздин да жүрөгүбүзгө хидаят берип, биз дагы ошол 5 убакыт намаз окуган адамдардын катарына келип калабыз. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух.